Мегаком компаниясын сатып алууга Россиялык чай саткан айымдын арыз берүүсү коомчулукта кооптонун жаратты. Легаластан кийин айранды да үйлөп ичип калган кыргызстандыктар чочулап турган учур. Ал эми мамлекеттик мүлк фондунун жетекчиси Болсунбек Казаков Елена Нагорная тууралуу интернеттен издеп көрүп, анын потенциалдуу инвестор экенине ишенип калган. Мне вообще удивляет беспомощность и, скажем так, отсутствие полной квалификации у руководства фонда управления госимуществом. Потому что во вчерашнем интервью я прочитал, что он при проведении любых переговоров, тем более при приватизации таких бюджетообразующих предприятий, он говорит, что информацию о потенциальном инвесторе он получает из интернета. Все это было, конечно, бы смешно, если бы не было грустно и не хотелось бы плакать. Мамлекеттик мүлк фондунун төрага орун басары Бакытбек Байымбетов Мегакомду алмакчы болгон Елена Нагорная тууралуу маалыматтар эми текшериле турганын айтат. Лигалас алдап кеткен Дүйшөнбек Зилалиевтей болбош үчүн чай саткан айымдын чын эле акчасы барбы же жокпу текшерүү үчүн тиешелүү органдарга тапшырма берилген. Фондко, мамлекеттик мүлк фондко тапшырма берилди. Ошо межведомственный комиссиянын полномочиясы ошондой. Изилдеп көргүлө, баягы акчасы бар бекен, кандай киши экен деп. Бүгүн ушундай тапшырма берилип, биз ошо комиссиянын корутунун негизинде компетенттик органдарга запросторду жибердик. Азырынча баягы изилдөөлөр жүрүп жатат. По линии МИДа, по линии тиги органдар аркылуу ошолор боюнча азыр изилдөөлөр жүрүп жатат. Ал корутунусу келгенден кийин анан кийин баягы процесс переговорлор башталат. Бирок Елена Нагорнаядан башка эч ким ниеттенген эмес. Алабыз деп келген Түркия, Кытай, кореялык компаниялар Мегакомдун айланасындагы соттошуулар, ызычууларды көрүп, чочуган бойдон кабарсыз кетишкен. Келди, Турциядан келди крупный сотовый компания, Кореядан келди сотовый компания. Алар дагы Кытайдан да келген сотовый компаниялардын представителдери. Алар ошо бойдон баягы бизге изилдеп мындай сылык айтышты да, биз дагы өзүбүз жакка барып көрөлү деп ошо бойдон кабары жок. Президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстан бизнестин бейшине айлангандыгын айткан. Бирок кез курмакчы болгон шуру саткан чех компаниясынан кийин Мегакомго кызыккан чай саткан аялдын чыгуусу Кыргызстан шылуундардын бейшине айландыбы деген шек жаратууда. Я думаю, что приход на рынок Кыргызской Республики вот таких международных проходимцев и мошенников говорит о том, что у нас в Кыргызстане не рай для бизнеса, а у нас рай для отпетых мошенников и проходимцев. И поэтому страна получает ровно таких инвесторов, с которыми мы хотим иметь дело. Мурдагы вице-премьер-министр Базарбай Мамбетов Кыргызстан эгемендүүлүк алган күндөн тарта эле шылуундар майкандачу жер болуп келаткандыгын айтат. Дайым эле биз ушу шылуун компаниялар менен иш кылабыз да, ошого биз бүт Кыргызстанды көндүрүп койгонбуз. Иностранные компаниялар дагы билет. Ошол элге барып, шылуун компаниялар Кыргызстанга барып, биздин любой чиновник менен сүйлөшүп, керектүү объекттерди, кендерди, башка дагы жанагы Легласк окшогон кура турган гидроэлектростанциялар менен сүйлөшүп, пара берип сүйлөшүп алса болот да. Кыргызстандыктар президенттин бизнестин бейшине айландык деген сөзүнөн кийин ири инвесторлорду чыдамсыздык менен күтүп жатышкан. Лигалас компаниясынын аферасынан кийин Елена айым кыргыз бийлигине ишенимди кайтарып келеби же баягы баягынын баяны болобу аз убакытта билинет. Марат Түлүмүш уулу, Ренат Телеманов, Жалбырактыбы.